Жигиттер, мен силерге туура жооп бергенди үйрөтөм. Экинчи часть. Жүрү, балам. Так, сизге. Жан. Ау. Сенин биринчи сүйүүңүн аты ким эле? Мен биринчи сүйүүмүн аты Алтынай. Ким дейсиң? Биринчи сүйгөнүмдүн аты, ай, билбейм, менде көп болчу да. Билбейм деп кой, вообще сүйүп көрө элекмин деп кой мен. В смысле? Биринчи сүйгөнүм, так, Айзада, Гүлзада, Мээрим, дагы ким бар эле, Элиза, ушулардын бирөөсү да, ошолордун бирөөсүн тандап алчы. Эх, сен анда жаш болуп калдың го, билбей деле калдың окшойт. Ишиң эмне? Каяктагы сүйүү, тамак барбы? Жан. Ау. Сенин биринчи сүйгөнүңүн аты ким эле? Менин биринчи сүйгөнүм сенсиң да, жаным.